2-нче сүрбек кисыл газери республикага үленен катчылыгы бурухун бүгүн элене жарыктак болутугар госкомитет кең ыңырылах коллегиятыгар жүрлестилер. Түет сылга суоттамы туганнак тоскол үле рыногун сайыннарыга бырап экономика түнөн сөптөөк услубени терьер ис кохоннок. Ол быгытнан 2-нче сүрбек кисылга республикага үлөтө суох киях сана 6 ылый үс бырыгынга жери ачыктак. Маны теңе ортоанал профессиональный үрэктэк жон агу гонагыз бырыгына үленен катчылыктак. Онтон жарыктак болуу кийинеригер тустак соругунан келбит кихи 6-16 бырыгына үлө булуктак. Онон 2-нче гонагыз сылга нам чурапчы нерүнгири улустаргар анал кийинери Арьерга сударствованы программа көрүлүбүтү билегини үрдетерге ден бүгүнкү коллегияга бардылар. Төнчө 437 вакансия бар. Анан үлемесетен бизден үлүнгүлүк коротун элбек. Анан төрөттөн билинги кемге программа такан турар. Жону промышленность келден үлө акилдериген. Олоннотон төрөттөн келген багалаа жондор быйыл Сюсеке кейкелен үлелі хилдарлар.